Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Эй, Умка. Ашар гифт депсиз эле го, биз ошо ашарга келдик. Жигиттер, бул ашар гифт десек, четмен көтөрүп мындай ашар эмес бул. Бул кайрымдуу гифт, жигиттер. Кандайча? Жүрсөңөр, көрсөтөм. Мына, жигиттер, урматтуу достор, ушул үйдө муктаж үй бүлө жашайт. Мынакей, урматтуу достор, азыркы үйдүн жанына эле ушул жаңы үй түшүп атат. Муну Ош шаарындагы «Элим барсыңбы» фонду бүтүрүп берди. Бирок үйдүн ичи ремонту бүтө элек. Ушул үйдүн ичин ремонтун гифтен түшкөн акчанын баардык ремонтун бүтүрүп берейин деп чечтим, достор. Белектер кандай? Белектер: биринчи орунга Мазда автоунаасы, экинчи орунга тирүү бука коюп атам жана ошондой эле бытовой техника. Иш кылса, көп белектер бар. Ошондой, иним, спонсор болсоң, подписчик да топтолот и кайрымдуулук да кыласың, иним. Эй, Йомоко, спонсор боло албай калгандарчы? Спонсор боло албай калгандар, сиздер оюнга активный катышасыздар, белек да утасыздар и сиздер дагы кайрымдуулук кыласыздар. Ошондуктан, урматтуу достор, ылдыйдан номерлер турат, спонсорлорду кабыл алабыз.